Бисмиллахи рахмани рахим. Амансыздарбы, туугандар, амансыздарбы, баардык биздин катталуучулар, алыс жакындан көрүп жаткан жылкы сүйүүчүлөр! Мына бүгүн Куршаптын Алга айылындабыз, туугандар. Ак Тилектен ушундай бир күп күрөң, жоон жолку, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, көкүрөктү ат сатууга чыгып атат. Ак Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кеңиз ака, кандай? Жакшысыңбы? Жакшы, ака. Бүгүн азоо чыгат экен да? Ооба, ака, азоо. Өтө мындай минилген. Ростовдон жаңы эле келген ат, ака, бул. Анан в общем, кармалган дагы эмес экен, минилген дагы эмес экен, ака. Өтө азоо. Жапайыбы, а? Жапайы. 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 Жапайы качан келди? Бул, ака, бир 10 күн тегереги болуп калды, 15-20 күндөй болуп калды ушундай. Бул этин таштай элек экен, а? Этин таштай элек эми, кээин эле жакшы карап атабыз да. Жакшы карап атасыңар. Ооба. Өзү келгенде кандай эле? Ушундай эле келген өзү. Так, так дейт. Так. Ушундай эле келген. Ооба, ушундай эле келген өзү. Ак Тилек, сен келген атты шарт эле минип койчу, буну мине албадыңбы? Жок, ака, мен каякта минем, ака? Ол бутумда темир бар да, корком анан. Коркосуңбу? Ооба, мына жоош атты менен мындай эле мине бербейм. Мына көкүрөгүн көрүң, ака. Көкүрөктүү экен. Үйрөтүп алам, тарбиялап алам десе болот да. Жаңы үйрөнчүк да, баягы ямач самач болгон эмес, таза. Таза десең, а? Таза. Өзү көчмөр жылкы экен, а, көчмөр. Ооба. Үйрөтүп алам, тарбиялап алам деп алгандар болсо, айдайт ага. Породасы кандай? Породасы ошо Россиядан, эми Россиядан келген, ака. Боючу? Бою 1,65. Толук жашычы? Толук жашы жазга 3 жаш болот. 3 жаш. Ооба. Бышты болот, а? Бышты болот. Азыр тишин ачтырбаса керек. Тишини билбейм, секин ачса болсо керек, бирок ондой эле кармата бербейт да. Күп күрөң ат болот экен да, а? Жоондугуна в общем сөз жок, ушу бир эле ай ушу үйрөтүш керек да. Буну тарап барап дагы көрбөдүң, а? Эчтекени тарап аягына кылбадым. Камалып эле жатат. Жолот камалып эле жатат да, жеп ичип эле. Бастырып койчу. Анан Бутунда айыбы жок. Буту колу таптаза, ака. Колу таза. Мына, туугандар, күрөң. Кличкасы? Кличкасы эми билбейм, ака, алган адам койбасын. Жапайы ат экен. Андай мындай дештин кереги жок. Жештери күчтүү экен, а? Жеши өтө, айып жок жешинде. Айып жокпу? Ооба. Күчтүү жейт. Ооба, ака, узак эми кетти окшойт. Акчасы? Акчасын айт, э? Акчасын айтып коеюн. Акчасы эме, 280 000 сом кеми бар. 280 000 сом кеми бар. Ооба. Болду. Жактыргандар чалып ала берет, ака. Номерин экранга жазып койдум. Анан доставка кылып бер десе, доставка деле кылып берет, ака. Доставка кылып бересиң, а? Ооба. Болду, айдай бер анда. Зор. Мына, достор. Ака, анан улакка күчтүү ат издегендер болсо, чала берсин, э. Күчтүү ат барбы? Күчтүү ат бар. А, болду.